Рамазан бул биз үчүн куттуу майрам. Биз бул канча бир жылда бир болот, ошон үчүн аябай күтөбүз бул майрамды. Бул шайыр кыздар Захра медресесинин окуучулары. Рамазан айын өзгөчө кубануу менен тосуп, өздөрүнүн колдору менен кооздуктарды жасап, күн сайын майрамдык маанай жаратууга аракеттенишет. Бир аял өзүңдөн үлгалы. Жашап келет арулугуңа суктанып, сендей жанды жүрөгүнө катып сүйгөн Расулла. Аталган медреседе окуган 10-чу класстын окуучусу Гүлнур аты затына жарашып гүл өстүргөндү абдан жакшы көрөт. Бул гүлдөр бул меники. Мен буларды өзүм өстүргөм. Жана бул гүлдөрдү мен өстүргөндө кийин мындай гүлдөгөдө бул өзүм мындай суктанат жана бул гүлдөр өсүп чыгганда көркө чыгат дагы айланага өзүнүн кооздугун тартуулайт. Жана бул гүлдөр өстүрүп атканда жана сугуп атканда мен өзүм мындай жай алам. Бул мен өзүмдүн хоббим десем болот. Атанасынан суранып, диний билим менен светтик билимди айкалыштырып, мыкты билим алам деп медресеге окууганы келген. Гүл өстүрүүдөн сырткары кол өнөрчүлүк менен дагы алектенет. Өз колунан жасалган кооздуктарды майрамдарда курбуларына белеке бергенди жактырат. Медресеге келгенден жалкоолуктан арылып, көп кете окуп, билимге болгон умтулуусу күчөгөндүгүн айтат. Динде негизи эле намаз окуу жолук салды мынтип кыйнабайт адамды эч качан. Динге кир, мусулман бол деп мынтип кыйнабайт. Бул адамдын өз каалоосу менен болуш керек. Жана ошондой эле бул медреседе дагы ошол эркин сезүүгө баарыбыз өзүбүздү эркин сезебиз. Мен келечекте мугалим же программист болом. Жана бул жакта дагы англис тили болот дагы Talking Club болот мындай сүйлөшүү. Биз ошолдо эркин англисче сүйлөшүп отурабыз. Куранда эң биринчи эле сүрө түшкөндө Алак сүрөсү түшкөн дагы Икро оку деп келген. Бул биринчи эле биз ошол илим үйрөшүбүз керек, билимдүү болушубуз керек. Адамдар билимдүү болгондо гана мындай жашоонун маңызын билет. Мурун мындай өзүмдүн убактымды мен жөн эле кетире берчүмүн да. Эч нерсе пайдалуу нерсе кылбай, азыр бул жакта дайыма китеп окуп, өзүмдү өнүктүрүүгө аракет кылам да бул жактан. Бул жакта бизге ар кандай ижилер келип семинар өтүп берет. Мугалимдер дагы өзүнүн мындай насааттарын айтат да, анан бул ошол китептерди окуп дагы өзүмдүн мындай советтерди алам. Ошолорду колдонуп мен өзүмдү өнүктүрүүгө аракет кылам. Медреседе Рамазан айынын келиши менен кыздар жаамат менен озбек итишет. Андан соң таңкы багымдат намазын окуп, Куран окушат. 2 саат эс алып, бөлмөлөрүн тазалап, баарын жыйнап иретке келтирип бүткөн соң, кыздар сабакты көздөй жөнөшөт. Хаул мин аль-фиали аль-мади иля аль-мудари. Ва ражату маа Окуу жайда кыздардын билим алуусуна өзгөчө көңүл бурулган. Ар бир сабакты кесипкөй мугалимдер сабак өтүп, билим жугумдуу болушу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Окуучуларды зериктирип албаш үчүн сабактар салкын абада өткөрүлүп, окутуунун түрдүү жана ошондой эле жаңы ыкмалары колдонулат. Чоңдорго аябай сый урмат көрсөтүшкөн деп эсептелинет. Кыздардын ар бир мүнөтү пайдалуу ошол эле учурда шаңдуу өтөт. Сабак ортосунда танаписте секеле кыздар топ ойногонго дагы жетишет. Экинчи узак танаписте ден соолукту чыңдоо максатында көнүгүү жасап, маанайларын көтөрүп, сабак окуу үчүн дем күч топтошот. Ал эми Наздана Ажиева окуу жайда эң үлгүлүү кыздардын бири. Ал Ош облусунун Нокат районунан атайын билим алайын деп Бишкекке келген 10-чу класстын окуучусу. Келечекте мугалим же журналист болсом деп кыялданат. Негизи медреселер мындай болбойт го. Жерде отурушуп баардык сабак кылышат. Мен башкача ойлогом, анан келсем эле сонун мектеп дегенден да жакшы шарттар бар экен. Экени баардыгы эле ойлойт, диндеги аялдар үйүндө отуруп эле жүрүш керек. Анан негизи андай эмес, ал светтик жактан дагы алып өзүн өнүктүрүп ар тараптуу өнүккүшү анан светтик жакты дагы диндик жактан экөөнү тең кармап канаты дагы эки канаты болсо учат го биз дагы ошондой болуп эки жактан тең сабак алып туура жашоону ойлоп атабыз.
Рабия Турагынова бүтүрүчү класста окуйт. Келечеги үчүн кам көргөн окуучу кыз сабактан сырткары өз алдынча жогорку республикалык тестирлөөгө даярданып жаткан учуру. Рабия учурда коомчулукта билимдүү адам болуу модага айлангандыгын айтат. Бул биздин китепкана. Аябай шарттар, аябай сонун мага жагат. Мен 11-нчи класс болгонум үчүн ОЕРТ-га даярданам бош убактарымда. Могундай китептер менен даярданабыз. Мугалимдер да бизди даярдайт. Мен ушул диний жактан теологияны тандайын деп отам, исламский жактан ислам тарыхын үйрөнүү үчүн. Кошумча ОЕРТ-га кошумча сабактар тарых сабагын окуйбуз. Азыркы мода аябай билимдүү болгон адамда бизге жаштарга аябай шарттар сонун түзүлгөн. Бул жакта бизге мугалимдерибиз аябай сонун жардамдар берет. Медреседеги кыздарды телефонго өңүлгөнүн көрүү мүмкүн эмес, анткени алар уюлдук телефондорду дагы убакыт сааты менен колдонушат. Биз эки багыттуу сабак беребиз: светский сабактар жана диний сабактар. Светский сабактардан кыргыз тили, адабият, математика, тарых англис тили берилет. Диний сабактардан фыкх, акыйда, хадис, Куран, араб тилине басым жасайбыз. Биз жарыя беребиз. Июнь айынын аяктарында экзамен алынат. 2 жыл бою пандемияга байланыштуу онлайн алынды. Андан кийин экзамен тапшырат мектептеги окуган сабактар боюнча. Балдарына карап, жогору алган балдарды биз собеседованиемде айтканда өткөрөбүз. Ошого жараша кыздар тандалып алынат. Былтыркы эсеп боюнча 200 кыз экзамен тапшырган, анын ичинен 43-тү тандап алдык. Келгенден кийин албетте бул жакка көнө албай калгандар болду, сабактан кыйналгандар болду. Кетип отуруп 3-4 кыз кайра кетти. Медресенин жатаканасында бардык талаптарга жооп берген ашканасы бар. Ашпозчулар убагы менен тамактарын түрдүү кылып жасап беришет. Кеч кирип оз ачкандан кийин кыздар ар бири өзүнө жаккан иш менен алектенишет. Бири комузда кол ойнотсо, экинчиси кыл кыякта оон созуп, аны коштой ыр жазган таланттуу кыздар ыр окуп чер жазышат. Кел барыбыз сүйөбүз пайгамбарды, намаз окуп жоёбуз каталарды. Зымрат Эркинбекова, Биназир Хадлова, Жолборс Пайзылдаев, Марал телеканалы.